11 каналында аба ырайы тууралуу маалымат. Аны мен Гүлүм Эркинбек кызы тааныштырам. Саламатсыздарбы? Жапонияга ылдамдыгы секундасына 40 метрге соккон шамал күнүнө жарым метр кар алып келүүдө. Коркунучтуу кар бороонго карабастан табигый кырсыктарга көнүп калган жапониялыктар өз жолун таап жумушуна бара жатышат. Жергиликтүү маалымат каражаттарынын айтымында 120 каттам токтоп, 4,5 мың үйлөрдүн жашоочулары жарыксыз калды. Мындай кубулуш бир кишинин өмүрүн алды. Тергөөнүн маалыматы боюнча ал өз унаасында тамактанып отурганда эшикти кар жаап калган. Ошондо ал истүү газ менен ууланып көз жумду. Метеорологдордун маалыматына караганда бороон бүгүн токтошу керек. Ал эми Борбор Азия өлкөлөрүнө жаз келди. Кээ бир аймактарда бактар гүлдөп жатса, Тажикстандын президенти Имамоли Рахмон бул жыл кургакчыл болуп, түшүм аз болушун эскертүүдө. Борбор Азияда жаз мезгили кандай уланууда? Бул тууралуу кененирээк айтып берем. Жылдын март айында Казакстандын түштүгүндө аба ырайы жылуу болушу күтүлүүдө. Атүгүл түн ичинде абанын температурасы 0-дөн төмөн түшпөйт. Бирок түндүгүндө бир аз төмөн болот. Эртең Астана шаарында -1 градуска төмөн болсо, Алматы шаарында бүгүн жааган жаан эртең токтоп +20 градуска жылуу болмокчу. Өзбекстанда аба ырайы жылуу бойдон калат, жаан-чачын күтүлбөйт, абанын эң жогорку температурасы +30 градусту түзөт. Түркменстанда так ушундай жаансыз жылуу аба ырайы күтүлүүдө. Тажикстанда бүгүн жааган жаан-чачын эртең токтоп күн ачылат, абанын температурасы жогорулайт. Кыргызстанда да жаан жаа бүттү, эртең асман ачык болмокчу. Бирок тоолуу аймактардын жолдору тайгак болот. Бишкек шаарында +21 градуска жылыса, Ош шаарында термометр көрсөткүчү +20 градусту көрсөтөт. Жаратылыш кубулуштары бизге эмнелерди күтүүсүздөн даярдап турганын алдын ала билгиңиздер келсе, анда 11 каналында аба ырайынан кабардар болуп туруңуздар. Көрүшкөнчө.